Бизге көрүүчүлөрдөн суроо келиптир. Саламатсыздарбы? Турмушка чыгаарда мурун кыздар кандай даярдык көрүүсү зарыл дейт. Азыр деч сиз жооп берип койсоңуз. Негизи жоопкерчиликтүү болгонго кандай даярдык көрүлүү керек деп. Кыздар албетте баягы бизде айтылып келет, энесин көрүп кызын ал деп. Албетте эне тарбиялуу болсо, анын кызы тарбиялуу болот иншаллах. Ал тарбиялуу болуш үчүн ошол кызыбыз келечекте эне болот. Эне коом, эне оңолсо коом оңолот деп келет го. Ошого ылайыктуу кызыбыз жана мен дагы эле айтам, Аллахты таанып, өзүнүн ким экендигин билип, эмнеге келдим, эмне кылып жатам, мен келечекте ким болом деп. Мисалы, кыз балдар бирөөнү жакшы көрүп калса, жакшы көрүп калса, ал жөнүндө эркек бала деле. Ал жөнүндө аябай изилденет, билгиси келет, ал кандай инсан эле деп. Ошо сыяктуу эле биз кыздарга айтат элем, эң биринчи Аллахты сүйүп, Аллах жөнүндө изилдейик. Пайгамбар сактым сүйүп, анын китептерин окуп, мына ушул жерде энелерибиз бар. Хадиче энебиз, Айша энебиз, Фатима энебиз. Мына ошолордун үлгүлөрүн алып, келечекте эң мыкты айым болуп, өзүнө өзү даярдап, анан аял киши биз ушундай даяр болушубуз керек. Ашпозчулукка, көп тармактуу болуп, көп билимдерге ээ болушубуз керек. Көбүнчө ойлоп калат, жолук салынгандар булар жолук салынып эле калат деп. Жок, жолук салынган айым ушундай мыкты айым болуш керек. Эң азиз, эң кымбат аял бул ислам гана бизди көтөрдү да, биздин статусубузду. Ислам аял кандай болот, эне болот десе, ал бар жагынан түп келген даяр болуш керек. Келечекте мен эне болом деп. Азыр толтура курстар ачылган, толтура өнүктүрүү борборлор бар. Өзүн өзү өнүктүрүп окуп, эки дүйнө кызыкчылыгын эгиз козудай алган инсан болуш керек. Аял киши өзүнө аябай караш керек. Өзүңдү өзүң сүйбөсөң, өзүңдү өзүң тарбиялабасаң, сени эч ким баалабайт. Адам өзүн өзү бааласа, жана кыз өзүнүн баалуулугун билип алса, албетте келечекке даяр кыз келин чыгат.